Саламатсыңарбы, балдар? Бүгүн биздин жаңы темабыз сырдык сөздөр деп аталат. Сырдык сөздөр адамдын ички сезимин, анын ичинде кубануу, кубаттоо, сыймыктануу, ыраазы болуу, таң калуу, коркуу, өкүнүү, кейүү жана башка ушул сыяктуу сезимдерин жана жаныбарларга болгон мамилесин билдирген сөздөр кирет. Алар интонация менен коштолуп, сөзгө кошумча эмоционалдуу түс берип турат. Сырдык сөздөрдүн мааниси төмөнкүчө бөлүнөт. Биринчи, айлана чөйрөгө болгон мамиле. Экинчи, адамга карата айтылышы. Жана үчүнчүсү, турмуш тиричиликке карата колдонулуш чөйрөсү. Эми балдар, сырдык сөздөрдүн айрымдарына токтололу. Мисалы, бали, жакшы, баракелде, сонун, мыкты деген маанилерди ичине камтыйт. Ал эми кап деген сөз өкүнүү, ичин тартып калуу, эрдин тиштөө деген маанилерди туюндурат. Бул кап деген сөз этиш менен саакана деген аналитикалык форма менен синоним боло алат. Кийинки сөз капырай. Күтүлбөгөн жерден, адаттан сырт көрүнүшкө карата айтылып, таңыркоо, чоочуу, жактырбоо маанилерин билдирет. Ал эми апей сөзү кокуй, кантип ошондой болсун, кантет деген сөздөр менен синоним боло алат. Ал эми чындыгында деген сөз сөздүн ырасын айтканда, чынын айтканда, туурасын айтканда деген сөздөр менен маанилеш келет. Эми балдар, бул сөздөрдү биз мисалдардан карап көрөлү. Космостон жерге секирген космонавтка бали. Мында кайсы бир деңгээлде сыймыктануу, ыраазы болуу маанилери туюндурулду. Ал эми бул мисалда капырай, ааламдын чексиздигин карачы деген сүйлөмдө таң калуу, таңыркоо сезимдери туюндурулган. Эмесе балдар, сырдык сөзүнө кирген кап сөзүн карап көрөлү. Кап, галактиканы баарыбыз эле көрө алсак кандай жакшы болор эле, деген мисалда өкүнүү, кейүү сыяктуу сезимдер туюндурулган. Апей ботом, айда жашоо бар дейби? Мында балдар, сүйлөөчүнүн сөзүндө кандайдыр бир эмоционалдуу бийик түс берилип, таң калуу, оозун ачып калуу сыяктуу сезимдер туюндурулган. Чындыгында ааламдын чексиздиги мындан канча кылым мурун эле айтылбады беле? Деген сүйлөмдө бул окуянын чындыгын, сөздүн туурасында, маалыматтын ырасында деген ички маанилер берилген. Ошентип балдар, биз жогорудагы мисалдардан көргөн сыяктуу, сырдык сөздөр өз алдынча эч кандай мааниге ээ эмес, бирок сүйлөмдүн ичинде сөздүн эмоционалдуу экенин билдирип, ага кошумча боекторду бергенин көрө алдык. Ал эми сырдык сөздөр дайыма интонация менен коштолот экен. Мында адамдын ички сезими, сүйүнүү, кубануу, сыймыктануу, мактануу, коркуу, таңыркоо, оозун ачуу сыяктуу сезимдерин туюндуруп, адамдардын жаныбарларга болгон мамилесин да билдирет экен. Эмесе балдар, кийинки сабактардан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.